Мени аябай таң калтырып жатат. Мына ушул хан сарайдай болгон үйдүн ээлери кайсыл жака көчүп кетип атат? Эмне үчүн сатып атканы? Туугандар, караңыздар. Биз азыр Ош шаарында турабыз. Анар кичи микрорайондогу Анар 1/1 адресте турабыз. Жалпысы мына ушул жер 5 этажкалы. Өздөрү көргөндөй эле, сатылып жаткан бул батир, мынакей, караңыздар. Биринчи этажда жайгашкан, эң жакшы жери сонун. Сиздер оор жүк, чоң нерселерди алып келген болсоңуздар да, өйдө көтөрүлүп кыйналбайсыздар. Кары картаңдар болсо дагы, туугандар, киресиздер, солго бурасыздар. Эми эң эле кызык жери, мен силерди көп күттүрбөйүн, баасына келе турган болсок, 140 миң доллар, бир аз кем бар экен, сүйлөшүү жолу бар экен. Документтери тактана. Короосун караңыздар, балдар ойной турган аянтчаларынан бери мына ушул жерде парковка кылганга дагы парковкалар дагы аябай кең экен. Достор, жүрүңүздөр, мен азыр ичинен силерге сонун кылып көрсөтүп беремин. Достор, кирип келгенде өзүнүн жакшынакай болгон бронь эшиктери бар экен. Жүрүңүздөр, келсеңиздер, мына ушул жердин жалпы аянты 100 метр квадрат экен. Жалпысы 5 бөлмө экен. Жүрүңүздөр. Мына прихожканы көрүп атасыздарбы? Анакей, достор, прихожка кең экен, аябай сонун экен. Кирип келип туруп эле солго бурулган болсоңуздар, мына ушул жер мейман тосуучу бөлмөлөрдүн бири. Айнектерине келе турган болсок, пластик айнектер болгон, люстра, ремонттор чисто для себя, өзүбүз жашайбыз деп ремонт кылышкан экен. Жүрүңүздөр, эми мен силерге азыр экинчи бөлмөнү көрсөтө турган болсок, келиңиздер. Мына ушул жакты спальный кылыңыздар. Келген конокторду мына ушул жерден сыйлаңыздар. Бир катар сыйлап туруп, анан кийин үйлөрүнө жөнөтүңүздөр. Көрдүңүздөр, айнектери баардыгы тең, решеткалары ушундай болуп, жакшынакай болуп тосулган. Бул жерге суу келген, свет келген, отопление келген, баардыгы тең центральный канализацияга уланган, достор, көрүңүздөр. Азыр мен силерге үчүнчү бөлмөнү көрсөтөм. Мынакей, буну дагы спальный кылыңыздар, кааласаңыздар, мейман тосуңуздар, көрүп атасыздарбы? Анан кийин отопленияга келе турсак, мынакей, чугундан, чугун аябай өзүнчө жакшынакай болуп бааланат, баарыңыздар эле билгендей эле. Мынакей, достор, бул канчанчы комнатка келип калдык? Мына бул уже төртүнчү комнатка келип калыптыр. Туугандар, карасаңыздар, машалла. Анан бул үйдө эки балкон бар. Азыр балкондо майда чүйлөр бар экен, биз ал жакты көрсөтпөй эле коелу, өткөндөй эле. Анан ремонтторду өзүңүздөр бир катар баа берип карасаңыздар болот экен. Ремонтту өзүбүз жашайбыз ушул жерде деп туруп кылышкан экен. Эми шартка байланыштуу сатып атат экен. Бул жак жуунуп таранчу бөлмөлөрдүн бири. Мынакей, караңыздар, охо, ванна, ысык суу, муздак суу, аристондордон бери, кыскасы, баардыгы бар экен. Жүрүңүздөр, эми келген меймандарга бир катар тамакты кылып берем десеңиздер, мынакей, кухнясын көрүп атасыздарбы? Кухня дагы аябай кең экен, өзүңөр көргөндөй эле. Мына а мына ушул жерде жакшынакай болгон фильтрлерден бери коюп коюптур, газ, баардыгы бар да, мындайча алгандачы. Жүрсөңүздөр, эми бул жердин дагы жакшы жерине келе турган болсок, ажатканасы отдельный. Биз азыр 106-серияда турабыз, өзүңүздөр көргөндөй эле. Мынакей, бир катар баа берип койсоңуздар болот. Ремонттор дагы өтө сонун болуп экен. Мен азыр баардык бөлмөлөрдү бир катар көрсөтүп чыктым, достор. Дагы мен бир катар айтып өтүп турам: биз азыр Ош шаарында турабыз, Анар кичи районунда турабыз. Анар 1/1 адреске жазган болсоңуздар, түз эле мына ушул жерге алып келет экен. Баасы 140 миң доллар, бир аз кем бар, сүйлөшүү жолу бар экен. Достор, документтери тактана. Эгерде келишип калган болсоңуздар, силерге сразу акчаны эсептеп берет, сразу сизге документти өткөрүп берет экен. Видеону аябай семьясы көп адамдар бар го, баягы тогуз балалуу, 10 балалуу биздин эже карындаш, агалар бар го, сиздерге өтө баа экен да. Көрүп атасыздар, бөлмөлөр дагы аябай көп экен. Видеого лайк басабыз, жакын досторго видеону бөлүшүп коебуз.